Мына ушул таза, натуралдуу бал аралашма, ошо сухофруктулар менден келгендерге баары үчүн бекер. Ушул караңыздар, менден келгендерге дагы жакшы мүмкүнчүлүк: мындай физиотерапия массажы бекер сиздер үчүн. Кандай болуп атат, чын эле бекер бекен? Ооба, абдан сонун. Менден көрүп келдиңиз беле? Ооба, сиздин канал Кыргызбай, сиздин YouTube каналыңыздан да. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Лайктан бирден басып туруп, контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Жалал Абадтан келген Руслан деп агабызды инь-ян хижаманы тартып көргөздүк элек. Аябай көп бир туугандар лайк басып, аябай көбү келип, азыркыга чейин хижама алып, гаймориттер боюнча кайрып жатыпсыздар. Отзывдарга көңүл буралык дагы, анан видеону башталык. Салам алейкум. Алейкум салам. Как вам бочка? А, пойдет. Нравится, да? Алхамдулилля, да. У вас ноги беспокоит, да, болит? Ноги, да. Иншаллах. Я не могу долго стоять. А, иншаллах, все пройдет. Ага. Сонун болуп турбайбы, кийин видеодон көрө берип, кандай болот дей берчү эле. Гайморит менен почти мен 7 жыл, 6 жылдан бери проблема болуп келататтык эле. Каяктан лечение кылам, кантип лечение кылам деп, бул жактан Руслан акабызга келип, 3 күн эме кылдык. Бүгүн үчүнчү күн, өтө сонун. Хижама кандай экен, ака? Сонун экен, сонун. Кыйла нерселер, мына аркадагы бүт баардык хижама алган жерден баардыгы жеңилдеп калды. Көз кадимкидей мурун мындай көңөрт кирип жүргөн экен, азыр прям яркий көрүп баштады. Сиздер да сунуштайбыз, келип кетиңиздер. Дагы кимдер хижама, ушул массаж, физиотерапия алып кетти, өз ойлоруңуздарды жаза кетиңиздер. Ассалому алейкум, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы, иштеп атасызбы? Рахмат. Элдин оозунда хитсиз, Руслан, Руслан болуп кеттиңиз ютубтарда. Эми Ишиңиз ийгилик, колуңуз дарт көрбөсүн. Рахмат. Элди, ошол кыйналган элди, ооруп аткан элдерди айыктап жүрө бериңиз. Бүгүн дагы аябай көп мындай жакшылыктар, жаңылыктарыңыз бар экен. Ооба. Бөлүшөйлүк, айтып бересиз ошолор Кудай боюнча. кааласа. Эл менен амандашып туруп, бир айтып бериң. Так, ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бизде азыркы учурда Инь-Ян хиджама центрибизде жаңылык бар. Эгерде кимде ким бүгүнкү күндөн тартып Иса аканын атынан келе турган болсо, могул 7000 сомдук массажер аппаратыбыз наборлору менен наборлор менен белекке берилет. Үчөө белекке берилет. Үчөө. Кимде 50 адамга жеткенде, комплексный хиджама алган адамдардын саны 50гө жеткенде, ар биринин номерини, анан атыны жазып калабыз. Ар бир келген адамдын аты жөнүнүн номерин жазып калат дагы, урна кагаз салат. 50 адам болгондо үч мына ушундай наборлору менен ушундай массажный аппаратты тандап, ошол жерден бирөө келет дагы, же өзүм тандап беремби, аны видеого тартып чыгарабыз. Андыктан келиңиздер, ошону айтарлык дедик элек. Ооба, ошондой. Өзүм көп сүйлөп койдум. Бул эми, бул күчтүүсү, жанагындай 1500дик эмес, туугандар. Бул зарядталат, буну бир жума, бир жума аласыздар. Жанагы машина минген агаларым, таксидегилер. Ылдый жагынан Кана? жандырасыз. А, мынау? Ооба. Бул өтө серьезный экен да. Ооба, Охо, бул боевойунан. Боевой, бул боевой. Бул канчага чейин чыгат? 20га чейин чыгат. 20га чейин чыгат экен. Бул үстүңө келтирип коет экен да мында. Бул өтө катуу экен. Оригиналды айтып атпаймынбы, бул оригиналы. Бул беш эле жетет окшойт бизге, а? Ох. Чындап өтө күчтүү экен муну. Бул Өтө күчтүү экен, э. Жөнөкөй эмес, берсеңиз. Бул жөн эмес тең былай, а? Артка караңыз. Ох, титиреп берет экен мунуңуз. Базарларда 7000ден сатылат бул, а? Ооба. Алла ыраазы болсун, эй. Биз ошо 50 адамдын ичинен үч адамды тандап алабыз. Ошол үчөөгө ушул мини про деген оригинал массажер аппараты Сооп болуп белекке каласыз. беребиз. Сооп болуп каласыз, серьезно, сооп болуп каласыз могуну берсеңизчи. Ооба. Алла ыраазы болсун. Хижамандан агыла, мына бекер бал боюнчадан айтып коюң өзүңүз. Аны нар жака барып Азыр айтып коеюн. улантырабыз. Андан сырткары бизге комплексный хиджама алган болсо, 2500 сомдук процедурабызды алган болсо, 170 граммдык балга сухофрукт аралашкан, адамдын иммунитетин көтөрө турган Азот бересиз. витамин беребиз. Газды баса турган. Адамдын иммунитетин көтөрө турган балды биз белекке беребиз. Физиотерапияны бекерге бересиз июль айы ичи. Июль айы ичи 1700 сомдук процедурабызды ушул. Комплекстин ичинде кошуп беребиз. Промокод Иса, туугандар. Промокод Иса. Көздү ачып кое турган нерселер болду, серьезно. Билгендер комментарий жазып койду. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Если что, чалып байланышып келе бересиздер. 10дон 10го чейин кызмат көрөсүзбү? 10дон 10го чейин без выходной иштейбиз. Эгерде толугураак маалымат алгысы келсе, биздин өзүбүздүн номерге кайрылса, толук маалымат кеңири беребиз. Сүйлөшөсүздөр могул Кеңири жерде. Сүйлөшөбүз. Элдин аттын кашкасына таанымал болгон Данияр инибиз. Мына, Инстаграмдан көбү таанышат, жаштар, эми аудиториясы көбү жаштар болушу мүмкүн. Азыр фитобочкага атайын түшкөнү келиптир, ошол боюнча сүйлөшөлүк. Иним, кандайсың, иштер? Жакшы, рахмат, акам. Өзүңүз Иштеп кандайсыз? атасыңбы? Иштеп атабыз, тынч. Кандай болуп атат? Ушу, ака, интернеттен көрүп, суга өтүп кетип, интернеттен көрүп, бир жакшы. Анан жакшы экен негизи? Жакшы экен, жакшы экен. Аябай терлетип атам, неме кылып, мына интернеттен көрүп, карап келдим. Башкаларын дагы көрдүм да, мага ушул жер жакты. Ушул жер жаккандан ушул жерге көрүп келдим. Молодец, ишиңе ийгилик. Мына, бул инибиз азыр таксиде иштеп атат. Таксидеги агаларыма эмне деп сунуш бересиң? Ошо таксидеги- Желкелер уюп атабы? Желкелер уюп калат экен таксидегилер. Эртең менен туруп, бир саат чуркап алган таксилер, ошо бул жака келе бериңиздер. Мына, массажный аппарат, эши аракет кыл, болсо алып ал. Болсо алып алабыз. Жандын үзүрү деп коебу, жыргайсың да, жакшы экен. Эмне дейлик? Биринчи болуп ушул аппаратка билетти ушул бала ала турган болду. О, башта Пешенеси бар берсин. экен, сиз менен тушма туш келген үчүн Жакшы. биринчи билет ушуга Молодец. жазыла турган болду. Молодец, ишти кыла бергиле. Мына, бул жери мындай айтканда примерочный экен да, мындай чечинип, ушул жерге кийимди илип, дальше кете бересиздер. Агабызда үч төрт кабинети бар, а? Ооба. Жамаатыңыз менен даярсыз, кыскасы. Жамаат менен. Канча адамга чейин запаракыбы кабыл ала аласыз эми? Төрт адамга чейин. Төрт адамга чейин, а? Жакшы. Душевой кабинасы бар, эң негизгиси жуунуп, мына иштердеги жеңилдеп, жыттанып кетесиздер. Биз айта кетсек, сөзүңүздү бөлдүк, бул душевойду такси кызматында иштеген акелерибиз дагы, эгер душка түшүш керек болсо, бесплатный келип түшүп кетсе болот. Мына, колду бериңчи. Бул чындыкпы, чындык эмеспи? Бул чындык. Эртең анан жалоба болгон болсо, мен чалам, айтып коем. Комментарийда эгерде кимде ким душка бесплатный түшкөндөр боло турган болсо, комментарийга жазып кетсе болот. Комментарий келип, бекер душка түшүп кете бересиз. Чарчаган экенсиңби же бересизби? Бар, чачыгы дагы бар. Ой, ич кийимдерди алып келип коюң эми, мындай бар жок эле болсо, ич кийимдерди кошуп койсун, а бекер ушунча болуп калды. Мына, физиотерапиясы. Бул аппарат канча жанагы ооруга даба кенен түшүндүрүп бериңи ошону. Бул канча мүнөт бекер кылып бересиз, ошондон айтып. Бул 15 мүнөт бесплатный болот. Комплекс хижаманын ичинде ушул физиолечение процедурабыз 15 минутасы бесплатный болот. Буга баардыгы бири бирине связанный. Аппараттын өзүнөн алган болсо, эч кандай действие жок. Бул 9000 сомдук крем. Бул составында 101 чөптүн алынган Эмнеси бар, ол составы эмелер бар. Составы бар да. Ошо чөптүн майлары, чөптөрдөн алынган адамдын денесине пайдалуу заттар бар. Ушунун эсебинен адамга жакшы результат берет. Муну эмне кылат? Муну кошуп сатасызбы же Жок, кандай? бул Бекер сатылбайт, болот? бул только ушул физлеченияга келген адамга сүртүлөт. Бул ошо адамдын денесинде клеткалары менен адамга күч кубат болуп, баягы сууктарын чыгарат, Молодец. кан айланууну жакшыртат. Ушул себептүү. Молодец, эй, Алла ыраазы болсун. Анан суук өткөнгө, сустав ооруларга өзүбүздүн атайын дарыларыбыз бар. Бул Турциядан келген, өтө жакшы сууктарды чыгарат. Сустав ооруларга өтө жакшы болот. Сиздин канча жылдык стажыңыз бар, окугансызбы, лицензияңыз барбы? Мына, комментарий жазгандардан болду. Бала, Ютубтан да комментарийларды көп окуп атам. Мен эки билимим бар. Бир юридический билимим бар. О, адвокатсыз. Ошондой десе да болот. А экинчи билимим, 20-жылы мед колледжди бүткөнмүн. Доктор экенсиз. Ооба. Кабарыңыз бар экен, кыскасы, хижамадан эми негизи. Кабар бар, ооба. Гаймориттен айтып койбойлукпу? И анан канчадан кылып бератасыз гайморитти? Муну сүйлөшүлгөндөй эле болуп атабы? Гайморитти сүйлөшүлгөндөй эле, сиздин атыңыздан келгендерге 11 000 рубльдан лечение кылып берип атабыз. Азыр башка жерлерде дагы лечение кылып аткандар бар. Алар эми кандай десем, бул бизге келсе, толук маалыматын алат, доскональный адам лечение алат да. Буну белгилери эмне, кандай билсе болот гайморит бар? Гайморит бар экен. Мындай айтып берсеңиз, кайерлерде эмне болуп калат? Биз эми Беттер чымырап баштайбы, эмне болот өзү? Баш ооруй баштайт, главный мурун бүтөт, ылдый караганда беш баш ооруй баштайт. Себеби жок эле баш ооруй берет. Андан сырткары бул деле адам, ар бир адамдын өзүнүн секрети бар, кантип гайморитти текшерип билсе болот. Бул рентгенге түшүрбөстөн дагы биз текшерип биле алабыз. Аныңыз кандай, платный, бекерби? Ал бесплатный, текшерип берүү бесплатный. Келсе, текшерип бересиз. Келсе, текшерип беребиз, эгерде гайморит бар же жок деп айтып бере алабыз. Алла ыраазы болсун, эй. Элге пайдаңыз тийсе жакшы да, молодец, жакшы. Бул жакта сертификаттар, окуганы, билгени могу жерде илинип турат, туугандар. Өзүңүздөр бир байкап көрөсүздөр эми бул жагына. Мен эми ар бирин окуп жана калдым, кимден алды экен деп. Муну жана кызыккандар болсо, бул жер эми күтүү залы, туугандар. Ооба. Күтүү залы, бул дары чөптөр боюнча кенен айтып бересиз. Мына. Так. Айтсак, эң биринчи эле бир эркектерге керектүү болгон масид. Бул мындайча айтканда, мужская сила. Боюнда боло албай жүргөндөргө өтө жакшы да. Жаш үйлөнгөн жубайларга же орто жаш болуп калган эркек кишилерге өтө жакшы жардам берет. Буну ичкендер, алып ичип, менден алып ичкен клиенттер бар, комментарийга жазып кетсе болот. Если что, уялбай чалса, жанагы бересиз. Ооба. Жолдомо бересиз, мындай айтканда, түшүндүрүп. Жолдомо, түшүндүрмө, толук маалыматын беребиз. Андан сырткары, основной азыр бизден Япониядан жакшы витамин келип атат. Кардиомарин деген. Эгерде кимде ким жүрөгү ооруп, кан айлануусу слабый болуп аткан болсо, бизге чалып, толук маалымат алса, биз кардиомарин деген өтө жакшы япондордон чыккан баягы морской витаминдер, баардыгы суунун түбүндөгүлөр, ооба. Кандай, таза? Таза булар. Бул анан кийин кепилдик менен сатылат. Бул эгерде адамга 1,5 айдын ичинде действиясын бербей турган болсо, 70% возвраты бар. Анан паспорт менен сатылат бул дары. Охо, сиз серьезный аптека кылып берипсиз го биягын, э? Жок, бул эме. Мунуңуз эмнеси? Бул, муну мактадыңыз. Бул Ушуну айтып берсеңиз. Тигр деген мазь. Камерага көргөзсүң. Бул тигр деген мазь баягы сөбөккө суук өткөндөргө, бут баш ооруп, сууктан суук өтүп калгандарга өтө жакшы жардамын берет. Бунун кыш мезгилинде күнүнө 10дон, 20дан ашыгын сатканбыз. Азыркыга чейин ошо алган адамдар чалып сурап турат. Эгер Если что, алгандар келсе, болсо, жазып коюңуздар, мына билгендер болсочу, алып иштеткендер болсо. Мына эмнени айтабыз? Андан сырткары бул баягы кимде Дагы бир ким жолу. комплексный хижам ала турган болсо, бизден ушул натуральный өзүбүздүн жаңгак, жер жемиштер балга аралашкан адамдын иммунитетин көтөрөт. Кубат болот да бул. Өтө башкача кубат болот. Ушул бесплатный беребиз. Илгери чоң энелер ошондон даярдап берет эле. Бизге натуральный. Азыр деле апаларыбыз кылат го. Ооба, азыр көбү зеригип калды, кылбайт. Анан муну такси акелери дагы алып ичсе болот, постоянно машинасына салып койсо. Бир кашык. Одноразовый чайный ложканы алып туруп жеп жүрө берет. Мунуңуз бекер. Бул бесплатный берилет. Бул канчасына чейин уланат? Канча адамга чейин мунуңуз? Бул айдын акырына чейин. Июлдун аягына. Азырынча июлдун аягына чейин. Анан июлдун аягында дагы жаңылыктар киргизип калса, кайрадан жаңылыктарды сиз менен бөлүшөбүз. Ооба. Суусундуктар эми мына жанагылар бар экен. Шерендиктери, финики, ак кант, көк кант, мына кофелерге чейин алып келип коюптур, чайларга чейин. Ушул жерден ичесиздер. Отуруп күткөнчө, нары бери канча. Бул жерден күтүү залы. Жигиттер, тынчсыңарбы? Иштер болуп атабы? Мурда аста сен алып кеттиң беле, кандай болду эле? Экинчи жолу келдик, а? Ооба. Хижама алдыңбы же эмне, кандай? Хижама. Хижама. Кандай, сунуштайсыңбы мына? Ооба, сунуштайбыз, жакшы, алхамдулилла. Өзгөрүш бар. Телебиз Адам кандай? жеңилдеп, жакшы барды. Молодец. Мына бул жагы дагы төрт беш мындай жата тургандар коюп коюпсуз. Так. Окошко деп эле, эмне дейт эле буларды? Бул кушетка. Кушетка деп коет, а? Ооба, бул жакта Примерно уруп кое бересиң го сөз келгенде. Бүгүнкү күнү эки акебиз бар эле, гайморитин лечение кылып жөнөттүк аларды. 8 саат жатышты, эртең менен 9да келген. Саат 6га чейин жатып, Камераны карап сүйлөй бер. 6га чейин жатып кетишти. 4 күнүнө алтыдан ашык гайморитти кабыл ала албайбыз. Алтыдан ашык. Алты адамдан ашык гайморит кабыл ала албайбыз. Себеби бул жер Москва. Местабыз Ограничение. кичине тарыраак, ошого байланыштуу ушул алты адамга ылайыктуу местабыз бар. Гарантия барбы? Келиңчи. Гарантия болобу? Эгерде гайморитти лечение кылып келип атабыз, өзүңүз билесиз, февралдан бери негатив жазганды уктуңузбу? Жок, мен көрө элекмин. Көрө элексиз, а? Серьезно эле. Ооба. Үстүндө кылбай турат, бирок көрө элекмин. Көрө элексиз. Серьезно эле. Көптөгөн адамдардын гайморитин лечение кылдык. Эгерде кимде ким гайморит менен ооруп кыйналган болсо, биз, кудай кааласа, кепилдик менен лечение кылып беребиз. Эгерде кайсыл бир убакта кайрадан гайморит кайталанып кала турган козголуп болсо, калса, биз бесплатный лечение кылып беребиз. Колду бериңичи мына. Элдин керегине жарап жүрө бериң. Номерлериңизди коюп койдук. Адрести бир сыйра көрсөтүп коелук азыр. Группалар менен бөлүшүп, жакшы комментарий жазып коюңуздар. Мурда кийин келгендер отзыв калтырып коюңуздар. Авиамоторныянын үчүнчү выходунан түз эле чыгып, бир 100 метрдей мындайынан басканда, бул жерден бул жака киресиздер. Машина менен келчүлөр болгон болсо, Парковкалар бекер. Келип эле агабызга чалган болсоңуздар, ошол шлагбаум ачып берет. Двор ичи кеңири парковка. Анан ушул жерден рекламадан кыла кетейин. Бул жерде өзүбүздүн овощи, фрукт саткан мына бул жерде бир туугандарыбыз бар экен, кыргыздар бар экен. Мен ар дайым келгенде ушул жерден аламын. Овощ, фрукт алсаңыздар, ушул жерде жашагандар болсо, ушул жерден алыңыздар. Ар дайым өзүбүзгө поддержка кылалык, биримдикте бололу, туугандарым. Мына могу, бул чисто от души реклама. Мына жүрүңүздөр, көргөзүп коелук. Мына бул Козерогдон түшкөндөн кийин эле подвалдагы солдогу эшик. Андыктан келе бересиздер. Лайктан басып, группалар менен бөлүшө кеттиңиздер. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.